Ассалому алейкум, кадырман кыргызстандыктар, жалпы YouTube көрүүчүлөр, Ылдам кабар каналынын катталуучулары, жалпы көрүүчүлөрү. Ош Чапалак унаа базары, 26-июнь, 20-жыл. Кезектеги чыгарылыш Тико унааларына келип калды. Барыңыздар назар салып туруңуздар. Биз өзүбүздүн жумушубузду улантабыз. Биздин каналга дагы катталып кеткенди унутпаңыздар. Ар дайым биздин чыгарылыштарды биринчилерден болуп көрүп туруңуздар. Тиколордон баштай берели. Ээси бар экен мынаны, ак тикон. Жылына токтоло кетсек. 96-жылы чыгарылган, 08 объем, 700 менен 140 151 номерлерине чаласыздар. Баасы канча болот, ака? 70 000 деп атасыз. 70 000 дейт. Лонжерон, стойкалар кандай? Жакшы эле болуш керек. Баары жакшы эле. 317 000 экен пробеги. Салондорду көрүп турасыздар, поликтеринен бери таптаза, сиденьялар дагы өзгөчө сиденьялардан экен. Бир сире айландырып көрсөтүп кетейин. Сизден бекен мынау? Мынанын ээси ким экен? Ылдам кабар. Мына дагы бир көк тико турат. Тико канча болду? Канча болду? 100 000 дейт. 100 000 дейт. Салондордон кол кетсек, стеклоподъемниктер ручной эми экен. Стеклолорго чехолдор кадалган. Пробеги 277 000. Механика. Лонжерон, стойкалар кандай, ака? Таза. Тазабы? Бар жогу жакшы. Ээси жакшы деп жатат. Эгер тико унааларын издеп жүргөндөр болсо, азыркы мен айткан номерлерге кайрыласыздар. Номерлериңизди айтып кетесизби, ака? 0755. 0755. 88. 88. 96. 96. 44. 44 номерлерине байланышат экенсиздер. Тико 100 000 деди. Эми бул кызыл тикону көрсөтүп кетейин, ээси жок экен, баалары жазылыптыр дейт. 96-жылы чыгарылган, 160 000 сом, 73 менен 04 34 40 34 80 экен. 702 менен дагы бар экен, 04 34 80 номерлерине байланышасыздар. 160 000 сом дейт. Мынанын жылын сурабай калыптыр, кагазында жоктугуна байланыштуу. Жылы канча болду, экен бунун өзү? 96 экен. 96 экен жылын. Жылы 96 экен. Бул кимден болду, ака? Сиздерденби? Алдында турабыз. Тико канча болду, ака? 140 000 дейт. 96-жылы чыгарылган, ак түстөгү өзгөчө мындай титановый дисктердеги кооз болгон Тико унаасы. 08 0550 88 18 80 номерлерине байланышасыздар. Лонжерон, стойкалар кандай, ака? Жакшыбы баары? 06 аймагына атталган. Мындай өзгөчө титановый дисктер. Титановый дисктер дагы Тиконун кооздугун ачып турат экен. Ачып көрөлү салондорун. Пробеги 210 000 экен. Коробка механика. Лонжерон, стойкалары жакшы деди. Магнитофонду да коюп коюптур. Сүйлөшүп көрөсүздөр. Бааны кыласыздар. 16 кимде, сиздерден ака бул дагы? Ээси ким экен бунун, а? Сизден ака? Тико канча болот? 130 000 дейт. Жылы канча болду, ака бунун? 99. 08. Ылдам кабар, ака. 08 дейт. Салондорун көрсөтүп кетейли. Лонжерон, стойкалар кандай, ака? Ба болдубу, ака? Ба болдубу? Ба болдубу? Жок. Эми эле келдик. Эми эле келдик. Телефон номерлериңизди айтып кетпейсизби? 550. 550 менен 71. 71 95 95 номерлерине байланышат экенсиздер. Дал ушул. Мына кызыл тикону көрсөтөйлүчү. Тико канча болот, ака? Канча? 90 000 дейт. Кызыл түстөгү тико мына. Жылы канча болду бунун? 97 08. Мотор тараптарындагы бир сыядан байкап көрсөңүздөр болот. Лонжерон, стойкалар кандай, ака? Нормально эле, жакшы. Бир сыя аркаңкы эмелерин да ачып көрсөтүп кетейин. Запаска жокпу, ака? Запасы жок эле. Запаска жок дейт. Коробка автомат экен, көрүп турасыздар. Пробеги 278 000 экен. Машинанын абалы жакшы. Телефон номерлериңизди айтып кетиңичи, ака. 52 менен. 52 менен. 00. 00. 33 19. 33 19 номерлерине байланышат экенсиздер. Баасын дагы бир жолу кайта косуу. 90. 90 000 сом. Канчага кылып бересиз, ака? Беребиз. Түшүп бересиздер. Сүйлөшөбүз. Сүйлөшөсүздөр. Бул да сизденби? Бунун баасы канча болду экен? Тико канча болот, ака? Тико канча болду? 70 000 деп атасыздар. Жылы канча болду мунун? 96. 96. Лонжерон, стойкалар кандай? Лонжерон жакшы. Лонжерон жакшы дейт. 96-жылы чыгарылган, 08 объемду. 755 менен 01 71 75 номерлерине байланышасыздар. 70 000 дейт. Бир сыйра салондорун да көрсөтүп кетейли. Сардар Хажыныкы, Сардар Хажын. Сизди албадым, ака. Узак болбоң. Ана текөө челеге салам. Ол ак түстөгү тикону көрсөң. Тико канча болот, ака? 120. 120 деп атасыз. Жылы канча болду бунун? 97 автомат. 97-жылы чыгарылган экен. 0556 21 12 92. 08 объем. Качан чыгады? Бүгүн чыгат, ака. Көрүп турасыздар. Тиконун абалы жакшы экен. Эгер жакса, байланышып, сүйлөшүп көрсөңүздөр болот. Ылдам кабар. Сиздерге ол көк түстөгү тикону көрсөтүп кетеличи. Тико кимден экен? Сиздерден бекен? Ака, канча болот? 85 000. Жылы канча болду? 97. Лонжерон, стойкалар жасалган дейт. 97-жылы чыгарылган көк түстөгү тико. Салондорун да бир сырадан көрсөтүп кетели. Сыртынан мондай защитный пленкалар берилиптир. Коробка автомат. Магнитофондор дагы коюлган. Пробеги 170 000 экен. 170 000 экен. Телефон номерлериңизди, ака, айтып коюңуз. Баа болсо кайрылышат. 0556 13. 13 15 10. 15 10 номерлерине байланышып көрө бересиздер. Ээлери жок экен көпчүлүгүнүн. Аны эске аласыздар. Тикону көрсөтөйүн сиздерге кызыл түстө. Тико канча болот, укам? Тико канча болот? 120 жаңы бар. 120 кеми бар. Баа болдубу? Кагазын көрсөтчү бери. Кагазын көрөйлү. 97-жылы чыгарылган, 990 менен 00 54 86 08 объем. 120 000 дейт. Лонжерон, стойкалар кандай, укам? Лонжерондун стойкалары. А, жакшыбы? Жакшы дейт. Тико базардын аягына келип калдык окшойт. Жыйынтыктап кое берели. Көпчүлүк мыналардын ээлери машинасында жок экен. Кийинки чыгарылыштан жолукканча сак саламатта туруңуздар. Ылдам кабар каналы. 3тө келет экен.